Ар бирибиздин ден соолугубуз үчүн туура тамактануунун мааниси чоң экендиги илимий жактан эбак далилденген. Туура эмес тамактануунун кесепети өзгөчө кош бойлуу энелердин болочок ымыркайына терс таасирин тийгизет. Адистердин айтуусунда, толук кандуу тамактанбаган энеде түйүлдүктүн жүлүн түтүкчөсүнүн өсүшү начарлап, бала тубаса кемтиги менен төрөлөт. Андыктан болочок энелер тамагына өзгөчө көңүл бөлүп, дарыгер сунуштаган витаминдерди өз учурунда кабыл алуулары кажет. Түйүлдүк түйүлгөндөн баштап өзгөчө орунду ошол жүлүн түтүкчөсү алат да. Анан тамак аштан жанагы витаминдештирилген тамактар, андан тышкары фолиевый кислота, цинк, железо, булар ошол түйүлүп келаткан баланын келечегине абдан жакшы, түзмө түз баягы өзүнүн жакшы таасирин берет. Заманбап медицина кош бойлуу эненин ичиндеги баланын кандай өсүп жатканын аныктай алат. Бирок кенебез мамиленин айынан доплерден, узиден түйүлдүктүн туура эмес өсүп келе жатканы кеч байкалып, аргасынан ата энесинин өксүгөн учурлары болот. Туура эмес өнүгүп келаткан балдардычы көрүп калабыз. Анан кийин ата эненин көз жашы да абдан оор. Келип түшүндүрүп берсең, ушул жерден же бөлөк жерге консультацияга барабыз, ошондо айтып берсең, баары ушу ыйлашып, кейип. Анткени ушунун алдын алуу, мен ойлойм, ушу ата энелердин эле колунда. Бүгүнкү күндө туура эмес тамактануунун кесепетинен балдары тубаса кемтик менен төрөлгөн энелер да жок эмес. Өкүнүчтүүсү, мындай балдарга этап этабы менен бир нече жолу операция жасалып, алар өмүр бою дарыгердин көзөмөлүндө болушат. Биздин эне жана бала коргоо борборунун нейрохирургия бөлүмү, бул жерде 25 койкага баягы чектелген бөлүм. Бул кызыбыз үй бүлөдө төртүнчү күткөн перзенти. Бул балабыз дагы төрөлгөндө баш мээнин ичиндеги карынчаларга суу толуп, андан тышкары жүлүндө, баягы айтып кеттим го, спинномозговой грыжа деген бар, жүлүн чуркусу. Бул ушул баягы тубаса кемтик менен төрөлгөн бала да. Биз биринчи этап менен башына шунт койгонбуз. Башына жанагы шунтирующий аппарат деп коет, ошондой аппарат коюп, курсакка коюп, суу кеткенден кийин тиги биздин белиндеги баягы чуркусу бир аз кичирейип, өзүнө калыбына келгенден кийин биз ошол жердеги баягы сыртка чыгып турган чоң кемтикти алып салганбыз. Азыркы мезгилде ошо бизге кайра келип түшкөн себеби, биз бул баланы ошо экинчи этап менен жасаган операциябыз. Бул жерде чоң мындай чуркубуз бар болчу да, жүлүндө спинномозговой грыжасы, ошону алганбыз. Азыркы этап ошо биз баланы реабилитацияга жаткызып, кичине бир сыйра дарылап атабыз. Эми кийинки бул жерден чыккандан кийинки дарыланууну ортопеддер менен невропатологдор баягы жөнгө салышат. Бул бала эми нейрохирургияга өмүр бою баягы учетто тура турган балдар да буларчы. Болду, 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 болду. Бул бала дагы баягы тубаса оору менен, бул жерде баягы бизде мээнин катмарында карынчалар болот ичкичи, алардын размери деген 4 миллиметрге чейин болуш керек, 6-4 миллиметр. Бул баланыкы деген ошо карынчалары абдан чоңоюп, бул ошо курсакта жатканда көп кемчилиги жанагындай витаминдик комплекс эчтеке жебей апасычы. Анан ошо төрөгөндөн кийин бизге келип, абдан башы чоң болчу. Анан биз кийинки күндөрү бизге келип түшкөндөн кийин, 3 айдан кийин бул балага операция жасаганбыз. Бул врожденный порок развития, внутренний окклюзионный гидроцефалия деп айтылат да, полный немеси, бүт диагнозучу. Анан азыркы мезгилде бул балада башында аппарат турат. Бул жагында аппарат бар. Бул аппарат башынын ичиндеги карынчага коюлуп, анан алып келип курсакка салынат. Курсакка салынгандан кийин ичек ары менен, ич майлары менен сорулуп, бул сыртка чыгып кетет да, суучу баягы сийдик менен, тер менен чыгат. Анан ошол себептүү бул балага биз жашоого абдан жакшы, баягы дүйнө жүзүндөгү жасалып аткан операциялардын бири жасалган. Ушу балдардын ушу өмүрү мындан ары узарсын депчи. Антпесек бул балдар 3-4 айда баштары абдан чоңоюп, анан бул баягы мээнин ички структураларын баарын басып салгандан кийин, баягы дем алган, жүрөк иштеткен центрлердин баарын басып салып, балдардын көбү чарчап калган да илгерки мезгилдердечи. Анан ушу кийинки 30-40 жылдан бери ушул жакшы баягы инновационный аппараттар келип, ушу балдарга көп жардам берип атабыз. Бул балабыз үй бүлөдө күткөн үчүнчү перзенти. Силер жанагы гинекологко кайсы айыңда барып турдуң учетко? 8. 8 жумалыгында барып, бул кечирээк өтө, 2 айлык болуп калганда барып турган. Андан кийин булар деген муну качан көрдү курсактан? 33 неделясында. Мынакей, мен айткандай, баягы 7-8 айында барып, анан ошондо көрүшөт да бул нерсеничи. Анан кечигип келгенден кийин бул балдарды биз төрөткөнгө баягы уруксат беребиз. Ал бала төрөлгөндөн кийин бул жерде жонунда чурку болгон, андан тышкары мээнин ичи абдан толтура суу болгон. Бул операция болгондо биз жүлүн чуркусун алып, бул жактан жанагы башка койгон шунттун, спиноперитонеальный шунт дегени бар, биз ошону койдук. Ошону коюп, бул жака суу кетип аткан себептен башындагы көлөмү азайып, эмгеги түшүп, суусу бул жактан чыгып, курсакка кетип, курсактан сорулуп кетип атат. Анан бизде абдан азыркы мезгилде көп түшүп аткан себеби, мына азыр бул эне айткандай, шашпай барып текшерилип, убагында фолиевый кислота жедиң беле? Ооба. Төрөгөнчө ичтиң беле? Жок, тиги боюңа бүткөнчө ичтиң беле? Жок. Мына ушундай бизде үчүнчү баласы экен. Ошондо дагы баягы информацияны кичине кичине баягы кудай сактасын деген сөз менен ушул көп неме мамиле кылабыз да өзүбүзгөчү. Анан ушундай балдарды бизге төрөп келип, ушул жерден колубуздан келген жардамды берип, буттарына тургузуп атабыз. Эми калганы акырын акырындап невропатолог, ошо баардык тармактагы дарыгерлер менен акырындап бул баланы бутка тургузганга аракет кылабыз. Кыймыл аракетибиз абдан жакшы. Мындай чоң баягы спинномозговой грыжаларда бул редкий явление да, мындай көп балдарда кыймыл аракет болбойт. Аталган бөлүмдө тубаса кемтик төрөлгөн балдардан сырткары ар кандай кырсыктардан улам колу буту сынган балдар дарыланышат. Бирин ат сүйрөп кетсе, бирин унаа коюп кеткен же шоктонуп көп кабаттуу үйдөн кулагандары да бар. Балдар көбүнчө баягы талга чыгат, үйлөрдүн баягы тосулган, үйлөрдү тоскон короз сарайларга чыгат. Ошолорго чыккан балдардын көбү жыгылып, баягы майып алып калышып атат да, катуу майып болупчу. Андан тышкары могу этаж үйлөрдөн эми бизде бир айда экиден, үчтөн бала келет. Анын ичинен мына жакында эле бир жума болду, Ысык Атадан бир баланы алып келишти, үчүнчү этаждан кулап кеткен. Азыр реанимацияда жатып, эми баягы жаак сөөктөрү сынып кеткен экен, башына да доо кеткен. Аны ошо бет жак отделениесине которуп коюшту, ошол жактан операция жасалды. Бул элементарный нерсе. Үйлөрдө жанагы айнектердин баардыгын ошо балдарды сактоо үчүн жанагы фронтальный ачыла турган айнектер болот, ошолорду жасаш керек да. Үстү жагы ачылып, ылдый жагы ачылбайт. Андан тышкары решетка кылыш керек. Көбүнчө жанагы чиркейден сактанам деген решетканы коюп коюп, ошо кичинекей балдар ошого сүйөнүп алып эле ошол учкан боюнча кетип атат да. Эми бул жерде абдан баягы өкүнүчтүүсү, ошо балдарды жакшылап караш керек. Ошондой көп кабаттуу үйдөн кулаган пациенттердин бири Кара Балта шаарынан келген Чынара Жумалиева. Реанимацияда бала 29 күн комада жаткан. 3 айда турду, 6 айда баскан. Анан Бакыт Абдышевичке ошо леченияга келип турабыз. Мындай кырсыктын арты айлап жылдап дарыланууну талап кылат, айрым учурда балдарды оор майыптыкка алып келет дейт бөлүмдүн башкы дарыгери. Бул кызыбыз деген ошо этаждан кулагандан кийин баягы аймактык ооруканага түшкөн. Анан ал жерде акыбалы оор болуп атып, кичине өзүнө келгенден кийин барып көрүп, анан баланы бул жака которуп, биз операция жасаганбыз. Башындагы сөөктөрү сынып кеткен, мээсине кан куюлуп кеткен, көп аябай оорчундуу, баягы катуу травма болгон да балачы. Нервтеринин баары ошо аябай катуу жабыркап калган. Ошол кыймыл аракеттен кичине өксүп атабыз. Бул жерге келгенден кийин биздин көзөмөлдө невропатологдор көрөт, окулист көрөт, физиотерапевт. Ушул колдон келген баардык аракетти жумшап, ушу баланын кийинки дагы жашоосуна баягы чоң салымыбызды кошолу деп аракет кылып, ушу жаткызып, дарылап, этап этап менен баягы убактысы келгенде чакырып, дарылап турабыз. Узак болсо да, дарыланган аягында өзү басып кетүү мүмкүнчүлүктөрү болот? Таканчыктап кичине аракет кылса, баягы мээсинин канча катмары баягы сакталып калды, ошого жараша кыймыл аракет сакталат да. Массаж жасаганда ооруп атабы? Кармаганда. Кармагандабы? Ошону деген акырын акырынчы, акырын акырын иштетиш керек, балам, уктуңбу? Өзүң дагы отуруп бербей, аракет кылып, муну иштетсең. Колуң деген акырын акырындан жазылат жана дарылардын күчү менен, уктуңбу? Сен катуу тартпа да, акырын акырындан тарттырсаң, могу жердеги байламталар бар, ошолор кичине кичине бошойт, уктуңбу? Сен деген абдан катуу травма алгансың да башыңанчы, ошонун немеси ушундай берип атат сага. Ар бир балага коюлган дарттын оор экенине карабай, дарыгерлик милдетин чоң жоопкерчилик, бийик адамгерчилик менен аткарып жаткан ак халатчандарга ата энелердин ыраазычылыктары чоң. Баары учурдан пайдаланып, мындагы дарыгерлерге, медайымдарга алкышыбызды айтып алалы дешет. Албетте, балдарындай жүрөктөрү назик, күнү түнү баарына кайыл боло баланын түйшүгүн тарткан энелердин көңүлү биз үчүн да баалуу. Көптөн бери дарыланууда турабыз. Менин кызым Чынара. Биз баягы элдердей болуп тубаса оору менен жабыркабай, травмадан келип түшкөнбүз Бакыт Абдышевичтин колуна. Баланын состояниясы аябай оор болчу. Биз бир ай комада жатып, 29 күндө чыгып, анан баланы 3 айда ушул киши бутка тургузуп берди да. Бул кишинин деген, бул врач эле, доктор катары эмес эле, психолог катары дагы аябай адамгерчилиги бийик киши, адамгерчилиги бийик киши. Баягы бизге мындай балдар менен күндө баланын жанында жүрүп, баланы караш деле кыйын да. Бул киши деген ошо жакшылыкка үмүт берип, бизге деген стимул берип, энелергечи, баары жакшы болот деп ушинтип келатабыз. Бул жерге келген көп балдар айыгып, басып кеткен көрүп кубанасың да. Ошол мен ушул жерге келген жалпы ушул тубаса оорулуу балдардын ата энелеринин, травма менен түшкөн балдардын ата энелеринен деги эле бир жаман сөз уккан жокмун да. Баары эле айыгып, анан жакшылык издеп келгенде кетип баратып, баары кубанып кетип атканын көрүп атам. Бакыт Абдышевичке ыраазычылык билдиребиз, ден соолук каалайбыз. Биз ушу кийинки леченияга келгенде суранып, Кудайдан сурап келебиз да, Бакыт Абдышевич кетпесе экен депчи, өзү болсо экен деп. Ошол агайдын ишине ийгилик, ден соолук, баардык ушул жерде иштеген жааматка ыраазычылык билдиребиз. Курталдуу балдар жатат биздечи, машина коюп кеткен балдар бар. Силердин астыңарда дагы бир ат сүйрөп кеткен 7 жаштагы бала бар болчу, 700 метрге. Ынтымактуу ак халатчандар иштеген чакан жамаат республикабыз боюнча жардамга муктаж балдардын саламаттыгы үчүн күн түн билбей эмгектенишет. Бул жерде өтө татаал операциялар жасалып, дарыгерлерге чоң жоопкерчилик артылган татаал бөлүм, дейт бөлүмдүн медайымы Чынара Сафарова. Бул чынында оор отделение да. Чындыгында тубаса балдар жаткандыктан бир топ оор келет бизге дагы. Бир тарабынан жүрөгүң ооруйт аябай балдар үчүн, аябай эме кыласың. Биз дагы эми келечекте энебиз да, коркосуң. Анан бир тарабынан кайра эми Кудайдын жараткан сыноосу да, сыноого баардык адам туруштук бериш керек. Биз дагы ошо колубуздан келишинче жардам беребиз. Мисалы, анализ алып, эметип, аяк бияка алып барып, физиого лечение кылат, анан послеоперационный уход, баарын карап, уколдорун убагында сайган аракет жасап, ошол эми ата энелерге. Ушул негизинен жоопкерчилик ата энелерде болот экен да. Сиз ата энелерге, баягы өзүңүз айткандай, болочок эне катары, медайым катары эмне айтат элеңиз, кандай кеңеш берет элеңиз? Ата энелерге, азыркы биздин акыбалдагы балдардын ата энелерине эң чоң сабыр тилеймин. Анткени чындыгында оор да, баланы, мындай балдарды караш чындап оор. Чыдашсын, бул да сыноо да, өтүп кетет баары, сабыр кылышса. Биздин бөлүм башчыбыз Карачев Бакыт Абдышевич, анан жана биякта Атай Батырбекович деген лечащий врач бар, ошолорго чоң рахмат. Ошолордун артында ушул балдар бир аз болсо дагы жакшы болуп келатышат. Ушул коллективге рахмат айтам, аябай жакшы коллектив. Жогорудагылардын баарын карап отуруп, ата энелер балдары үчүн канчалык жооптуу экенин көрөсүң. Ата энелер бала төрөлгөндөн эле эмес, ага чейин үй бүлө куруп, бала күтүп, түйүлдүк түйүлгөндөн тартып келечек ээсинин тагдырына кам көрүүгө милдеттүү. Балдарыбыз алты саны аман төрөлүп торолушу ириде өзүбүздүн жоопкерчилигибизге байланыштуу экенин терең түшүнсөк.